бажы кызматы таварларды ташуда навигациялық пломбаларды колдонуу менен байқо жүргізі системасынын улуттук операторын тандоо боюнча ишти улантат ушул жылдын февраль айында таварларды ташуда навигациялық пломбаларды колдонуу менен байқо жүргізу системасынын улуттук операторын тандоо үшін жарыяланган тендер өкмөттүн құрамының қайра түзүлүүсүнө байланышту сынақты комиссияның құрамы өзгөргөндүктөн тоқтатылған бүгүнкү өкметтің тоқтамына конкурстық комиссияның құрамына курамына бөлігіні бөлүгүнө өзгөртүүлөр кіргізілген. Сынақты комиссия башталған ишти улантат жана келіп түшкөн арыздарды ашып қарай баштайт биздин өлкөдегі бердікті ұлыттық оператор тандалат ал үшінші өлкөлөр менен содадағы, ошында ошондой эле бирликтин өлкөлөрүнүн ортосундагы ички ташуларға ташууларга байкоо жүргүзүлөт Конкурсық танду аяқтағынан кейін екінші кварталдың ішінде навигациялық пломбаларды колдонуу менен товарларды ташу ойынша, пилоттық пилоттық долбоорлорду өткөрүү пломбанын милдети жүк ташууларды ыңгайлаштыруу болуп саналат пломбанын жардамы менен баардык кызыктар тараптар ташууга байкоо жүргүзө алышат ошол эле учурда ал баажылык контролдоодо мыйзам бузууларды азайтып текшерүү жүргүзүү учурунда адамдык факторду четтетет мындан тышкары пломба кошумча физикалык текшерүүлөрдү жокко чыгарат ошону менен жеткирүү убактысын кыскартат ошол эле пландан тышкары ачылуудан корголгон